Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля вассалату вассаламу ала расулилля. Инна лиллахи ва инна илейхи рожиун. Урматтуу мусулман бир тууганым, улуу Аллах субханаху ва таала ыйык Курани Каримде минтип айткан: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Фама бакат алейхимус самау вал ард. Залымдарга, диндин душмандарына, кайры диндерге асман менен жер ыйлабайт. Мына ушул аяттын тафсиринде тафсир илиминин падышасы болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды көргөн муундардан болгон Абдулла ибни Аббас минтип айтат. Ар бир ыймандуунун асманда эки эшиги бар. Ал эшиктердин биринен адам баласы жасаган жакшы иштер кирет, экинчисинен адам баласына ал жактан адамдын ырыскысы түшөт дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүн союз таркагандан баштап эң алгачкылардан болуп мамлекетибизде ислам динин таратууна салымын кошкон, учурубузда, доорубузда жашап аткан көптөгөн улуу устаздардын устазы болгон дасыккан улуу аалымыбыз Мордо Сабыр дамла үчүн мына ушул эки эшик жабылып калды. Урматтуу мусулман бир тууганым, жанагы аяттын тафсиринде Абдулла ибни Аббас радиаллаху анху сөзүн улантып минтип айтат: ар бир ыймандуу адам өлгөн кезде анын асмандагы эшиктери жабылып калып, көз жаш төгөт дейт. Анын жерде сажда кылган жери, отуруп алып зикир кылган жери, Куран окуган жери, элге таалим берген жери, адеп ахлак үйрөткөн жери, үгүт насаат айткан жери, кыскасы, жашаган жакшы иштерди кайсыл жерде аткарган болсо, ал жерлер дагы аалым үчүн ыйлайт дейт. Имам Мужахид рахматулла алейхи, бул киши дагы ушул аяттын тафсиринде мынтип айткан: эгерде бир аалым өлө турган болсо, бир аалым жанын таслим кылса, 40 күн асман менен жер аны үчүн ыйлайт дейт. Муну уккан анын шакирти имам Мужахидтен сурайт: асман менен жер дагы ыйлайбы дегенде, эмне үчүн асман менен жер ыйлабасын? Асман менен жер ал улуу аалымдын Куран окуган менен, зикири менен кооздолуп, зикири менен нурданып турган эле. Мына ошол нур өчтү, ошондуктан асман менен жер ыйлайт деген деп жооп берген. Урматтуу мусулман бир тууганым, биздин улуу дамлабыз Молдо Сабыр дамланын жасаган солих иштерини Кудай Таалам кабыл кылсын. Кыямат күнүндө эсеп кысаптарын жеңил кылып, Фирдаус бейишинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кошуна кылсын. Сабыр дамладан калган балдарына, кыздарына Кудай Таалам сабыри жамил берсин. Аларга айтарым: бул кайгы, бул мусибат силердин эле кайгыңыз, сиздердин эле кайгы эмес. Жалпы ар бир жүрөгүндө ыйманы бар, пайгамбардын сүйүү бар, аалымдарга болгон сүйүү бар ар бир адамдын кайгысы болуп эсептелет. Инна лиллахи ва инна илейхи рожиун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.